Бул алуулунгон өрт аралаш кара түтүн Аксынын Кербен шаарындагы ооруканасынан чыгууда. Чатырдан чыккан тилсиз жоо эртең мененки саат 9:30 башталган. Мына ушу үчүнчү этаж полный эле күйүп калды. Полный. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматы боюнча өрт саат 11:00 чектөөгө алынып, толук 11:23 өчүрүлдү. Ооруканадан 72 жаран эвакуацияланып, жабыркагандар болгон жок. Учурда тилсиз жоонун келип чыгуу себептери жана толук материалдык чыгымдар такталууда. 4 атайын өрт куткаруу бөлүгү иштеген. Өрт куткаруу иштеринде жабыркаган адамдар болгон эмес. Убагында ошо медперсонал менен өзү курам тарабынан ошо эвакуация иштери жүргүзүлгөн, анан имараттын чатырындагы өрт кырсыгы өчүрүлгөн да. Быйылкы жылдын 16 мартына карата өлкө аймагында 634 өрт кырсыгы катталган. Бул жылы салыштырмалуу 16% көбөйгөн. Ал эми өрттөн былтыр 11, быйыл 7 адам каза тапкан. Адистер жарандарга да, мекемелерге да тилсиз жоону алдын алуу боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүп турат. Эгерде имараттарыбыз коргоо объектилери шайкес ошо нормаларга ылайык болбосо, ошондо өзүнүн көрсөтмөлөрүн жазып кетишет оңдоо түзөө иштери боюнча. Кандайдыр бир коркунуч, өрт коркунучу жарыла турган имараттарда, объектилерде булар өзүнүн мыйзам чегинде укуктары менен колдонуп, ошо административдик чараларды колдонсо болот, штрафтар аркылуу. Биздин чыгармачыл топ Бишкектеги медициналык мекемелердин биринде өрт коопсуздугуна болгон даярдыгынан кабар алды. Номер 6 үй бүлөлүк дарыгерлер борборундагы 5 кабаттын ар биринде атайын щиттер орнотулган. Ал тиешелүү жабдыктар менен камсыздалган. Лопата, крабарка, лом, багор, чакалар менен противопожарный полотносу менен жана 2 огнетушителибиз бар. Бул 3 жылда бирден перезаряд болуп турат. Перезарядка болгон датасын белгиленген. Жана ошондой эле бул жакта куму басып бар. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришкендей, быйыл жалпы 138 өрт өчүрүүчү жаңы техника алынды. Алардын өзгөчөлүгү мурунку машиналарда 2-4 тонна суу батса, жаңысында 6 тоннадан кем эмес ташый алат. 40 жана 6 литр сууну секундасына берет. Учурда жаңы техникаларды туура колдонуу боюнча Кытайдан келген адистер кыргыз кесиптештерине инструктаж өтүүдө. Анара Мамбеткадырова, Руслан Бараненко, ЛТР Бишкек.